Кадамжай районунун Орозбек айылынын тургуну Исмаил Кубатов короосундагы 10 сотка жер аянтына малина өстүргөн. Малинаны алгачкы терип жыйноо өнөктүгү июнь айынын орто ченинде башталат. Күз айларынын аягына чейин 6 ирет жыйналат. Багмандар чакан аянттан жылына 700 килого чейин түшүм алышат. Күзгүсү сентябрдан башталат. Мына азыр чыгып турган мына ушул немелер көрсөтүп турат. Гүлдөп сентябрдан ушулар урожай берип баштайт. Основной эң неме пышып бергендеги терими 6-дан 8 чейин болот. Ошондо биздин мына ушул жалпы 10 соттук жерден алган түшүмүбүз бир теримиде 120 кило, 150 килограммга чейин терим болот. Малина сууну көп талап кылган өсүмдүк. Канчалык көп сугарылса, ошончолук түшүмдүүлүк артат. Нымдуулук жогору болгондуктан ата-энелер түшүм жыйноо учурунда жаш балдарга жол беришпейт. Малинанын кыйынчылыгы ичи суук болот. Мунунчу тергенде жылуураак кийинип ал териш керек бутка айрыкча. Буттан заги өтөт да мунунчу малинанын. Бышат деп күтүп отурбайсың. Ар эки күндө эле териле берет мөмөсү. Ошентип атып, биринчи мана жакы сезонубуз бир 7-8 даже 10 жолго чейин терилет да биздечи. Орозбеков айыл аймагында жалпысынан 300 гектардан ашуун жер аянтына малина өстүрүлөт. Жерликтүү калктын негизги киреше булагы болгон ширелүү мөмө жемиштин бул түрүн Ош, Жалабат облустарына, кошуна өлкөлөргө чыгарышат. Учурда малинанын 1 килосу жеринде 90 сомдон 100 сомго чейин сатылууда. Анан Бишкектен алышып кетишип атат. Жалабаттан ары Казакстанга чейин кетип атат. Бүгүнкү күндө биздин айыл аймакта азыр малина перерабатывающий цех курулуп атат. Бүт элек. Жакында бүтүп калса Россияга, башка чет жакаларга экспорттоого шанс түзүлөт. Элдерге жакшы болот. Бул жерде бизде көтөрмө, жаныбыздагы көтөрмө айыл аймагында да малина бар. Күлгөн айылында малина. Медицинада малинанын дарылык касиети жогору бааланат. Витаминдерге бай келген бул жемиштин ширеси кыш мезгилинде өтө пайдалуу. Сасык тумоого каршы күрөшүүдө натыйжалуу болгону менен кайнатылган кыямы кан оорусу менен жабыркагандарга сунушталбайт. Малина өсүрүүнүн түшүгү көп болгондугуна карабай жергиликтүү багбандар коромжусуз жыйнап алуу аракетин көрүшөт. 10 сотка жер аянтындагы малинаны терүү үчүн бир үй бүлө мүчөлөрү жетишпейт. Мындан улам алар ашар жолу менен бири бирине жардам беришет. Медер Ниязалиев, Рысбек Мазайыт уулу, Коомдук 1-канал, Кадамжай району.